ма чарчадым. Абет толуп калган турбай. Мана гана. Мана дос, ну мана. Жигиттер, ушул адамдарды көрүп кызыгам. Эмнеге? Кайгысы жок, курсактары ток. А биз болсо көчө сыпырып жүрөбүз. Алган айлыгыбыз ушу. Бирине жетсе, бирине жетпейт. Эмне кандай дейсиңер жигиттер? Ойлонуп көрсөңөр, эгер жан тилиңди берип иштесең, мындан деле көп тапса болот. Сен мектепте жакшы окугансың го дейм э. Ушу силерге таң калам да. Ушу көчө шыпырганда рахат аласыңарбы? Күлөсүңөр да жигиттер. Карап көрсөңөр. Канчалаган өлкөлөр бар. Алар шыпыргы кармак түгүл көчөлөрүнө чыга алышпайт. Эркин басып жүрө алышпайт. А мен сыймыктанам. Анткени биз өз эмгегибиз менен, пешине терибиз менен нан таап жейбиз. Туура айтасыңар. Эгемендүү элдин көчөсүн шыпырган. Уяткы? Билсеңер жигиттер, биздин жумуш чындыгы мактана турган жумуш. Анткени биз тазалыкка салымызды кошуп жатабыз. Ойлонгула жигиттер, шүгүр кылалы. Акчасы көп адам бай эмес, жан дүйнөсү бай адам чыныгы бактылуу. Эң негизгиси элибиз тынч болсо болду да. Эң негизгиси айлыгыбызды кечиктирбей эле берип турса болду. Бала чакан ошо менен деле багып атпайбызбы? Туура айтасыңар. Эми барып иш кылайлы эми. Отура албай жүрүп эле. Ишти кылыш керек. Отура бергенден пайда жок. Андан бери тез тез шыпырып, тазалыкка салып кошуп. Тез кеткен жакшы да. Жүр эле. Кусак болсо помпойду жаман кусак. Кусак жок болсо эки колум шок болот деп койсун. Сен мага мындай шыпырадың, мен мындай шыпырам. Жан кызматка отурсун досмо. Дагы мындан дагы чоң чоң кызматтарга отуруп, ийгиликтер жаратып жүрөбөр. Куттуктайм. Рахмат. Рахмат. Куттайм дос. Рахмат. Эрлан. Ой, жашың деле бир топко келип калды дос. Арабызда үйлөнбөгөн бир эле сен калдың. Эй, качан үйлөнөсүң дей? Бизге аяш алып келип бересиңби? Балдар. Мага эле үйлөнгөнгө эрте. Эмнеге? Сага эмне жетишпейт? Жумушуң бар, машинең бар. Ошону айтсаң? Атын эң жаныңда. Жумушуң жок, жири карап отурган жоксуң го. Балдар. Ушул дагы өмүр. Биздин мамлекетте баары бар. Газ, көмүр, алтын. Бизде баары өзүбүздө бар, балдар. Биз деген башка мамлекетке караганда жакшы өмүр сүрүшүбүз керек. Бизди кара. Мына банктын берген 50,000 сомун жалдырап карап отурабыз. Балдар, азыркы маалда баарын акча чечет. Акча, үй, бийлик,
машина. Бұлардың бары сенде болса, қыздар өзі келет, балдар. Бір тарауы тұрауға, бірок бақыттың бар ақшадан құралбайды да. Ошонда біз емне, шунча оқығаныңыздың бары текке кетті. Өмір бір келет. Бұл өмірде біз бай жаша өтшіз керек, балдар. Тақтат құлатшы. Ильяс, бұның сөзі ұғы отыр өрсәңші, бір чоң чоғылышты өткөрішке тұра келеді. Кәгіл алы үйрей ланнан көрі. Сөз ұғы отыр өрсәңші. Әлі, алы өрсәңші, болды. Тыш болу өлі. Ассаламу алейкум. Алейкум. Әкелер, сіздер мусорларды бұл жаққа таштағыңыздары тұраместі. Мусорды нұрына асы жақын үлі. Осы жақ алпарып таштап қойсаңыздар. Кейін кетерде бұл жерді тазылап алпарып таштап қойсаңыздар. Қанай дейсің? Сен келіп-келіп бізге ақыл үйреде тұрған ол қалдың. Керек болса түсе. Мұл жердегі мұсырларды тазарлаш, сен нісің? Сен керек болса үші, мұна ұшылары тазалағаның үшін мамлекеттен айлыға лотасың. Жина! Жігітті, басқа кеттік. Тұр! Досым, аларға көңіл бұрба. Жашы ода арғандай адамдар бар. Өз мекенін, өз үйін бұлғандарға көңіл келе бұрбайым деші. Бірок мұнауындай, мұсырға таштат сүндесілерге қырғызын желегін қой бойлы қойсы олмақты. Таштандыға таштат сүндесілерге біздің қырғызын керіп, Желегін басы жат. Мұндай арам нерсеге бұларды қой бөйтіле қойса олмақты. Қырғыздың керіпін желегін бізге ұйық болған сен болды. Мұсырда жатқанын көріп, зейінің кейді.